Ким бар ал жерде, крыша, бүт баардыгын чыгарып, тендерди өткөзүп, ишке бергиле. Мен канализация менен суу, негизги проблемаңар ошол. Акимчилик, карагыла, карагыла, ким крышевать этип, ким ортодо ойноп, ким кимден акча сурап атса, алып чыккыла. Эгер мындай кылбасак, чечилбейт маселе. Контроль кылгыла бүт баарын. Азыр сиздерге карайт прямой мэрия, түздөн түз. Карагыла, бир ай убакыт, бүт тазалап, бүт баардыгын ордуна келтирип, кетирген кемчиликтин баардыгын. Эгер ошол убакта кайра эле ушул нерсе кайталанса, канализацияңар, сууңардын тендери өтүп, маселе ишке кирбесе, анда демек мэр, вице мэр кимиңер бирөөңөр ошол жерде крышасыңар, ошол жерден акча алганга отурасыңар. Башка эч кандай себеп жок тендерди кармоо. Сүйлөштүкпү? Анан могу красный зоналар боюнча келебиз биз. Красный зоналар боюнча эмеге, мына жердеги үйлөрүңөр туруп атат азыр. Мына кайсыл эмеде, Кылыч Бурханидин кварталдык комитетинин 5 соту жери берилсин кайсы эмеде, азыр кайсы даректе Каримовдун колу менен берилип? 15-жыл болуш керек, а? 15-жыл. Кайсы жерде? Кылыч Бурхани деп атат. Анан ана домдун астында стоянка болуп кеткен. Жок, аны кирдик. Кирдиби? Аны көрдүк. Ошону жей болсо болбойт вообще. Тазалык жок вообще, сасып атат. Могул участок Кылыч Бурханидин. Токтом, ушул жерде көргөнбүз. Эмне иш болуп атат алар? Тактайбыз, тактап айтабыз. Тактагыла бүт бар. Айтабыз. Мыйзам курулуштар боюнча, башка боюнча дагы келебиз. Эки токтом бар, көргөнмүн.